Кыргыз тили 2-нче класс мугалимиси Саркова Чынара Жакыпбековна балдар. Саламатсыңарбы балдар? Бүгүнкү сабагыбызды бири-бирибизге жакындуу маанай тартуулоо менен баштап алсак балдарында. Маанайыңар жакшы болсо, анда эмесе сабакты баштайбыз балдар. Бүгүнкү сабактын темасы менен таанышабыз балдар. Бүгүнкү сабактын темасы илептүү сүйлөм. Эгер де эсиңерде болсо, биз өткөндө сөздөрдөн сүйлөм курганды үйрөнгөнбүз. Анан сүйлөмдөрдөн кийин сүйлөмдүн өз ара кандай болуп бөлүнөт. Анын бөлүнүшүн билгенбиз. Өткөндө биз жай сүйлөм, илептүү сүйлөм, жай сүйлөм, суроолу сүйлөм жөнүндө сөз кылганбыз. Ошондой эле биз диалогдорда түшкөн болчук. Анан жай сүйлөм менен жай сүйлөм менен өз алдынча сүйлөм түшкөнбүз. Текстердин арасынан жай сүйлөмдөрү тапканбыз. Суроолу сүйлөмдөр да болсо өз алдынча кайсыл учурда суроолу сүйлөмдөр көбүрөөк колдонушул жөнүндө дагы айтканбыз. Анан диалог менен иштегенбиз. Үйдөн дагы диалог түзсөңөр болот дегенбиз. Көбүнчө биз диалог суроолу сүйлөмдөрдө эки адамдын суроо жооп иретиндеги сүйлөшүүлөрү суроолу сүйлөмдөрдүн ичине кирет. Мисалы дүкөнгө барсак, базарга барсак, кандай бир китепканага барсак, мына ошондо биз эмне кылат экенбиз? Суроолу сүйлөмдөрдү колдонот экенбиз. Ал үчүн иш жүзүндө көргөн болчуңар э балдар. Анан эмесе бүгүнкү биздин сабак бул сүйлөмдөр айтылыш максатына карай үчкө бөлүнөрүн билебиз э балдар. Бул жай сүйлөм, суроолу сүйлөм менен илептүү сүйлөм. Илептүү сүйлөм жөнүндө бүгүн биз сөз кылабыз. Бүгүн сабактын темасы илептүү сүйлөм деп аталат балдар. Анан эмесе сабактын максаты менен таанышабыз балдар. Бүгүнкү сабактын максатына 3 максат койдук балдар. Көңүл буруп карагыла. Сүйлөмдүн айтылыш максатына карай үчкө бөлүнөрүн билебиз. Мен азыр эле айтып кеттим балдар. Сөз түрдө сөз менен сүйлөм курагандан кийин биз текст окуйбузбу, жомок окуйбузбу, кандай бир чыгарма окуйбузбу. Ал жерде сүйлөмдүн максаттары сөз түрдө сүйлөмдүн максаттарына карай аягында кандайсем тыныш белгилер де коюлат. Сүйлөм айтылыш максатына карай үчкө бөлүнөрүн билебиз э, эске салып кетейин. Бул жай сүйлөм. Жай сүйлөмдө ой жайынча баяндалып айтылат дагы сүйлөмдүн аягына чекит белгиси коюлат. Ал эми суроолу сүйлөмдө болсо ой суроолу сүйлөмдө суроо иретинде айтылат дагы эмне сүйлөмдүн аягына суроо белгиси коюлат. Ал эми илептүү сүйлөмдө болсо азыр дагы кененирээк илептүү сүйлөм боюнча сүйлөшөбүз. Экинчи максатын илептүү сүйлөмдү башка сүйлөмдөн айырмалай алышат. Биз сөз түрү илептүү сүйлөмдү өтүп жаткандан кийин биз жай сүйлөмдү мен айтып кеттим э, аягында ой жайынча берет дагы аягында тыныш белгиси мына чекит коюлат. Мынакей балдар, суроолу сүйлөмдө суроо белгиси коюлат, ал эми илептүү сүйлөмдө кандай тыныш белги коюлат экен, ал жөнүндө азыр кененирээк маалымат аласыңар балдар. Анан кийин текст окуу менен сүйлөөбүздү өстүрөбүз жана тексттин ичинен илептүү сүйлөмдөрдү тапканга аракет жасайбыз. Эмесе карала илептүү сүйлөм деп эмнени айтабыз жана ал илептүү сүйлөмдүн аягына кандай тыныш белги коюлат. Күчтүү сезим, кубануу, кайгыруу, кубаттуу менен же чакырык иретинде айтылган сүйлөм илептүү сүйлөм болот. Илептүү сүйлөмдүн аягына илеп белгиси коюлат. Карагыла бул жерде күчтүү сезим менен айтылат атат. Мисалы биз жеке турмушубузда кээде кубанабыз э, ура дешибиз мүмкүн, кайгыруу, ой мен мындай нерсе болот деп ойлогон эмесмин, кубаттуу сен азаматсың деп мына кубаттоо иретинде ушундай сөздөрдү колдонобуз. Мынакей күчтүү сезим менен же чакырык иретинде айтылган сүйлөм илептүү сүйлөм болот. Илептүү сүйлөмдүн аягына илеп белгиси коюлат. Ошондо биз жай сүйлөмдүн аягына чекит коюлса, суроолу сүйлөмдүн аягына суроо белгиси коюлса, ал эми илептүү сүйлөмдүн аягына илеп белгиси коюлат экен балдар. Түшүнүктүү болдубу балдар? Кааласаңар иштептериңе жазып алсаңар болот. Анткени үч сүйлөмдүн айтылыш максатына карай кандай болуп бөлүнүшөрүн билдик болуш керек деп ойлойм э балдар. Так, анан ары карагыла эми. Сүрөткө көңүл бурабыз.
sürüttü balanın kuanu usu, kuanu sezin gutros. Kuanu sezin gurotası ya, oğanday bir nesim kuanu atat. Okey, emin sürüm burla. Ура! Мен биринчи орунду алдым. Мен биринчи орунду алдым. Ура дегенден кийин көрдүңөрбү? Ура деп өзүн ичиндеги эмоциясын сыртка чыгарды дагы ура дегенден кийин илеп белгиси коюлду, кубануусун көрсөттү. Мен биринчи орунду алдым. Чекит белгиси коюлду. Мен биринчи орунду алдым. Мынакей бул жерде жай сүйлөм кетти балдар. Bu yer sürüttü karakla, balar sürüttü ayağında kızık tuğ sürüttü rade. Kişinike kız, kolunda kişinike mama lağı bar. Lan iyile avatat, neke karakla. Boluşunca gözünün yaş çıkıp, ayağında özünüm de. Bir kaygır olsun bu nesini bilir odat. Na, bu yerde, apa sizde sağındım. Neke, bu içindeki küştü sezimenin. Айтып атат. Илеп белгиси коюлду. Ошондо сүйлөм эгерде күчтүү сезим менен биз берсек, анда аягына илеп сүйлөмүн аягына илеп белгиси коюлат экен балдар. Андан кийинкисин карагыла. Мен сразу эле эме негизи анимациялап чыгарсам болмок экен, силер да ойлонуңуз. Эгер кааласаңар, ушул эле сүрөттөргө өзүңөр бир башкача эмнелерди сүйлөмдөрдү түзсөңөр болот балдар. Karakla bal. Oy. Oy, menin başıma ayabay oğurup çatat. Na, ilep. Kana ilep tüsülüm kaysıl jerde jayğaşkan baldar. Tınış belge karap kana bile alsak bolot. Jerden. Oy, menin başıma ayabay oğurup çatat. Na, na. Sürütte görüp turat e baldar. Na, oy, bu ilep tüsülüm boldu. Menin başım oğurup çatat. Эми бул жерден балдар сүйлөмдүн мен айткам айтылыш максатына карай сүйлөм 3кө бөлүнөт деген болчу эле. Өзү жазылып турат бирде жай сүйлөм, суроолуу сүйлөм, илептүү сүйлөм. Анан сүрөттөр. Кандай кылып сүйлөм түзсөк болот? Биринчи сүрөттө биз эмнени көрүп атабыз? Биринчи сүйлөмдө кыздын биздин улуттук аспабыбыз болгон комузду кармап отурганын көрүп атабыз, комуз жетип жаткандыгын. Экинчи сүрөттө бала менен кыз эмне кылып атат? Теннис ойноп жатат. Үчүнчү сүйлөмдө болсо бала эмнени көтөрүп жатат? Оор салмактагы гантелди көтөрүп, өйдү көтөрүп турат. Мына 3 сүйлөмдү карагыла. Эми аракет сүрөттө карап сүйлөм түзгөнгө аракет жасап көргүлчү. Биз буга чейин дагы сүрөттөр менен иштегенбиз да. Кандай кылып биз түзө алсак болот экен? Кана биринчи сүрөттө кыз отурат, тургучта отурат дагы колунда биздин улуттук аспап комузду кармап отурат. Кандай кылып жай сүйлөм кылып сүйлөм түзө алсак болот буга балдар? Кана мынакей акылай комуз чертип жатат. Ой, эмне болду? Жайынча эле айтылды. Акылай комуз чертип жатат дедик. Көрдүңөр эле балдар. Аягына эмне болду? Чекит коюлду. Акылай комуз чертип жатат. Экинчи сүйлөмдү кандай кылып түзсөк болот деп ойлойсуңар балдар? Экинчи сүйлөм. Бул суроолуу сүйлөм деп турат. Кандай кылып суроолуу сүйлөм түзө алсак болот буга? Актан менен Назик теннис ойноштубу? Актан менен Назик теннис ойноштубу? Карагыла, суроолуу сүйлөмдүн аягына суроо белгиси коёт дагы. Биз кечэ темада суроолуу сүйлөмдү, суроолуу сүйлөм жөнүндө сүйлөшүп жатканда биз айтканбыз, суроолуу сүйлөмдүн негизги мүчөсү Б мүчөсү. Сен бүгүн сабакка бардыңбы? Сен бүгүн сабактан келдиңби? Бул жерде бу мүчөсү кетти. Актан менен Назик теннис ойноштубу? Көрдүңөрбү? Булар эмнелер? Бул суроолуу сүйлөм болду. Эми балдар бүгүнкү өтүп жаткан темабыз илептүү сүйлөм жөнүндө гана ойлонуп көргүлөчү. Бул сүрөткө карап кандай илептүү сүйлөмдү качкан сүйлөм түзө алсак болот? Кандай балдар?
Мен күчтүүмүн. Бул жерде кичине көрүнбөй жатат балдар, бирок могу мен күчтүүмүн деген аягына эмнеси коюп турат? Илеп белгиси коюп турат. Мына мен күчтүүмүн деп өзүнүн ичиндеги мындай эмоциясын көрсөтүп берди балдар бизге. Баарына ушундай кылып сүйлөм түзүлөт деген ойдомун балдар. Эгерде кимде ким иштептерине жазып ушундай сүйлөм түзүп жатса, анда азаматсыңар балдар. Эми кандай катаны байкадыңар тууралап көчүрүп жазгыла дейт. Бул жерге сөз түрдө жок колунбой иштептериңерди ачабыз дагы жазганга аракет жасайбыз балдар. Кандай катаны байкадыңар тууралап көчүрүп жазгыла. Бул жерде да бизде ката кетип калыптыр э, тууралып деп коюптур, тууралап көчүрүп жазгыла. Карагыла, кызым үйгө кир. Колуң тазабы? Азыр тамак ичебиз. Ана тапкылачы, бул жерде кайсы сүйлөмдө кандай ката бар? Же катасы жокпу таптакыр эле? Кандай көңүл бурабыз балдар? Мен силерге ойлонго убакыт беремин. Дагы бир жолу окуп берейин э. Кызым үйгө кир. Суроолу сүйлөм болушу мүмкүнбү бул? Колуң тазабы? Жай сүйлөм боло алабы бул? Азыр тамак ичебиз. Бул илептүү сүйлөм болобу балдар? Туурабы ушул? Сүйлөмдөрдүн аягында коюлган тыныш белгилер туурабы? Кызым үйгө кир суроолу сүйлөм боло алабы балдар? Азаматсыңар бул. Бул жерде баардык ката э, булар биринчи сүйлөм суроолу сүйлөм боло албайт, экинчи сүйлөм жай сүйлөм боло албайт, үчүнчү сүйлөм илептүү сүйлөм боло албайт балдар. Анда кайсынысы туура болушу мүмкүн? Кана ойлонобуз. Кызым үйгө кир. Мына күчтүү сөзү менен айтты. Кызым үйгө кир. Бул эмне болду? Илеттүү сүйлөм болду балдар. Колуң тазабы? Бул эмне кандай сүйлөм болду? Бул суроолуу сүйлөм болду. Анткени бм чөзгөр колуң тазабы деп суроо берип атат. Суроолуу сүйлөм болду. Эгер суроо иретинде айтылган сүйлөм болсо, бул эмне болот? Суроолуу сүйлөм болот. Азыр тамак ичебиз. Азыр тамак ичебиз. Кандай сүйлөм болду? Жай сүйлөм болду балдар. Азаматсыңар, эгерде кимде ким иштептеринде катаны тууралап жазган болсо, бүгүнкү сабакта силерге 5 балдар. Карагыла, бул жерде кызым үйгө кир дегени бери суроолуу сүйлөм болгон се, кызым үйгө кир деген бул кандай сүйлөм болот экен? Илептүү сүйлөм болот экен. Колуң тазабы деген жай сүйлөм боло алат бекен? Боло албайт, анткени биз суроо берип жатабыз колуң тазабы деп. Ал эми азыр тамак ичебиз. Азыр тамак ичебиз деп күчтүү сөзү менен айткан жокпуз да э. Азыр тамак ичебиз. Ой жайынча гана айтылат. Бул жерде кээде биз апабызды укпай жендет дегенде апабыз күчтүү сөзү менен айтат э, кызым үйгө кир деп. Мына бул илептүү сүйлөм боло алды балдар. Түшүнүктүү болуш керек деп ойлойм э биз. Эгерде кимде ким каталарды таап иштептерине туура кылып жазган болсо азаматсыңар балдар. Эми анда биз сүйлөөкө өстүрөбүз дайыма сабакта көнүгүштүү жаңы тема менен бирге бизде эмне сүйлөөкө өстүргөнгө кээде текст алабыз, жомокторду алабыз э балдар. Эмнеси көңүл коюп угабыз абышка менен дөө дейт. Абышка деген эмне ким экенин түшүнүш керек, бул карып калган адам элеми дөө бул күчтүү адамдар эми адамга киргизет. Азыр жомокту окуп жатып анан дөө ким экенин билебиз. Абышка менен дөө. Илгери кедей абышка ар кимдин ишин иштеп эптеп оокат өткөрчү экен. Бир күнү жолдон жумуртка таап алды. Андан ары барса дөө жолукту. Абышка дөөдөн аябай коркуп, бирок ошол замат амал ойлоп, эң сонун болду. Сени таап кел деп, Кудай мага тапшыр деле, издеп жүрүп чарчадым деди. Кудай мени эмне кылат экен, биле алдыңбы? Деп сурады дөө, шаштысы кетип, абышка дөөнүн коркконун сезип. Кудай өзүңө алтын сарай салдырат экен, ылайыктуусу устуну жок болуп жатат. Ага сен ылайыктуу экенсиң, ылдам жүр, кечигип калдык деди.
Абышкан айткандан чалгышенбей дөө муну менен сынаш көрмөк болду. Ку тобулгунун сары суусун чыгара кармаш үчүн убада кылышты. Дөө кураган тобулгуну бычырата карма деле суу чыккан жок. Кездик абышкага келип колундагы жумуртканы тобулугу менен кошо кармаганда жумуртка жарылып сары суу чыгып агып кетти. Муну көргөндө абышкадан чындап эле коркуп, айланайын абышка, ырайым кыл, мени бошот, азырынча мунала тур деп ат башындай алтын берди. Абышка алтынды алып, мээлеми дөөн издеп таппадым деп кудайга айтып коеюн деди да өз жолуна түштү. Биринчи сүйлөмдү карасаңар балдар, абышка менен дөө жолугушту. Бул жерде суроолуу сүйлөм, илептүү сүйлөм, жай сүйлөмдөр барбы балдар? Сөз түрдө бар э. Бул жерде мынакей кудай мени эмне кылат экен, биле алдыңбы? Мына суроолуу сүйлөм. Шаштысы кетип абышка дөөнү мынакей бул жерде жай сүйлөм кетип атат. Текст жазганда кандай гана нерсени колдонбойк, биз сүйлөмдүн үч максатын сөз түрдө эмне кылат экенбиз, колдонот экенбиз. Эми балдар, могул жерден биз абышка менен дөөнүн эмнеси сүйлөшүүсү кандай иретте өттү, диалог иретинде болду дагы, алар эмне кылды, абышка суроолорго өтөбүз э балдар. Силер жомоктон эмнени түшүндүңөр? Анан биз жомоктон эмнени түшүндүк? Жомок абышка менен дөө жөнүндө болду э. Кедей абышка эмне экен? Эптеп өзүнүкүн көргөн аябаганда кедей болгон экен э. Бир күнү жолдон эмне таап алган экен? Жумуртка таап алды. Анан ары барса дөө жолук дейт. Абышка дөөдөн аябай коркуп, бирок ошол замат амал ойлоп эмне кылды? Өзүнүн акылдуулугун айынан ал эмне кылды? Дөөдөн амал издеп кутулуунун амалын тапты. Анан эмне деди ал? Эң сонун бул, сени таап кел деп кудай мага тапшырды эле дейт э. Кудай ушу абышкага дөөнү таап кел деп айткан деп атат. Мен сени издеп жүргөм деди. Анан кийин эмне кылды? Издеп жүрүп чарчадым дейт. Кудай мени эмне кылат экен деп атат деп сурады. Шашсыз кетип абышка дөөнүн коркконун сезип, кудай өзүнүн алтын, кудай эмне деп атат дейт? Сен келип мага алтын сарай салып берсин деп атат. Ошол себептен мен сени издеп жүргөм дейт э. Анан абышка кантип эмне кылды? Дөөдөн кутулду. Дөө ишенбей коет э абышканын айтканына. Анчалык ишенбей койгондуктан эмне кылды? Жанагы өзүнүн колунда неменин тобулган сары суусун чыгара кармаш үчүн убада кылышты. Дөө кураган тобулгуну бычырата карма деле суу чыккан жок дейт. Кезек абышка келип колундагы жумурткан тобулгу менен кошо кармаганда жумуртка жарылып сары суу агып кетти. Жумуртканын колундагы жумурткасы менен дөөнү ал алдап койду. Ошондо дөө эмне кылды? Абышкадан дөө абышкадан коркту дагы, ага эмне кыл, айланайын абышка, мен ырайым болуп, мен барбай эле коеюн, сен могу мен сага аттын башындай болгон алтынды берем, сен ушул алтынды алып, анан эме бул ишти өзүн тындыр дейт э. Анан ал макул болуп эме дөөнү алдап аттын башындай болгон алтынды алып кетип калды. Жумуктун тарбиялык мааниси бар э балдар. Тарбиялык мааниси аябай кандай чоң э. Себеби канчалык сен акылдуу болсоң, амал көй болсоң, кандай гана кыйынчылыктар болбосо ошону сен жеңип кете аласың. Биз жумукту жөн гана сүйлөгөбүздү өстүрүп коюш үчүн эле укпастан тарбиялык маанисин да билишибиз керек экен. Бул жерде тарбиялык мааниси жанагы абышканын акылдуулугу менен эмне болду ал? Дөөнү алдады дагы, анко дөөнү алдап өзү эмне болду? Бир аттын башындай болгон чоң алтынды алып кетти. Ал эми ал өзүнүн акылы менен ошол мээнети менен эмне кылды? Алтынды алды дагы байыды э, байып кетти. Эми үйгө тапшырма алабыз балдар. Үйгө тапшырма алгыла, үйгө тапшырма илептүү сүйлөмдү катыштырып сүйлөм түзөбүз. Баардыгы эле түшүнүктүү болуш керек э балдар. Бүгүн биз илептүү сүйлөмдүн айтылыш максатына карай канчага бөлүнөрүн билгенбиз, дагы толуктадык, сүйлөм түздүк. Анан бүгүнкү тема илептүү сүйлөм болду. Эми
үйдөн иштептериңерге кааласаңар суроолу сүйлөмдө качтырсаңар болот, жай сүйлөмдө качтырып, илептүү сүйлөмдө качтырып, сүйлөм түзсөңөр болот. Ушул менен сабагыбыз аягына чыкты балдар, саламатта калгыла.